Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, достор, катталуучулар, жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр. Мына ушинтип бүгүн базар коргондобуз. Нурбек досумдун жанындабыз. Буюрса, бул жакта Польша дейт. Мына Польша турат алдыңыздарда. Анда эмесе ушу Польшаны сындап турабыз. А биз болсо бул маалыматыны бир четтен алып беребиз. Каналдан алыстабай, лайктан басып, ой пикириңизди калтырабыз. Нурбек, ассаламу алейкум, досум, кандайсың? Алейкум ассалам. Тынчсыңбы? Жакшы. Көрүнбөй кеттиң, досум. Я ушу дыйканчылыктан чогултуп калсак. Эми баштадык, кудай кааласа. Буюрса, тайдын зор экен, а? Айдын алды, досум, кудай кааласа. Биринчи тишинен баштайлы, досум. Тишин көрсөтүп коелу да. Мындай деп түшпөсүн. Корс окшойт, а? Мынакей, досум. Мынакей. Тишин, 100%ке 2 жаш кунан, досум. Тишин буз эле экен, көрдүңүз, э? Бул эмдиги жылы бузат кышкысында. Эмдиги жылы бузабы ошондо тишин, а? Ооба. Кунан да тиш бузбайт, досум. Ар кимиси чыгып эле кунан да тиш бузат дей берет, досум. Быштысында да, э? Ооба. Жай келип атат, бузбайбы анда мына, досум, мына. Мына вообще сүргөн эмес. Кыймылдатып койгон жок. Мынакей. Чындыгында таза бойдон. Ооба, бышты болгондо ортодогу экөөнү алмаштырат, досум. Анда, досум, бул каяктан келди бул? Муну, досум, Жаныбар. калтатайында алганбыз, калтатайында. 1,5 жашында. Ооба, калтатайында алынган. Бунун ата теги ошо атасы Польшага, энесин точно билбейбиз деген, досум. Энеси же кыргыз жылкыбы, же Россия жылкысыбы, билбейм, досум. Атасын Польша деген. Мына, атасы Польша. Колдору, досум, мына биздин өзүбүздүн кара байырларга окшоп эле зор, досум. Туяктарын көргөзүп кой, досум. Тырнактары калың. О казыктар, устундары өтө зор, досум. Өтө жоон эмес, өтө ничкек эмес. Зор. Жакшы деген, э? Анан аттын башы менен мойну өтө зор да, досум. Ооба, мойну узун экен мына. Анан мына, досум, мына сериси менен мына нерин түшүнгөн адам, досум, муну карайт да, досум. Мына досум. Өтө жүрөгү ток да, досум, бул. Мынакей. Бул көгөрүп кетеби же капкара болуп калабы бул? Мындай өтө эле көгөрбөйт да, досум. Бирок Анда- көк атка болот, досум. Көк атка кирет, карага кирбейт эми. Көгөрүп кетет деген, э, демек, э? Көк ат. Нары бастырчы, досум, бир бастырып келчи. Чаткактарын арттан дагы көрөлү. Буту колун. Кадам таштагандар мынакей. Муну, досум, жазда кичине минип неме кылып койгонбуз деген. Үйрөтүлгөн. Ооба. Бирок алигинтип көп минип мына неме болуп элек да. Бирок жал алигин тополоң кылып жиндеп мөңкү сөңкү кетпейт. Кадимки үйрөтүлгөн атка окшоп ооздорун, баштарын, ээктерин жазып кетет. Азыр, досум, почти 2 айдан бери жылбай туруп калды да. Эми турган нерсени минип алигин жүрсөк эми болбой калат. Бирок азыр кичине минип, кичине немесин көргөзүп коебуз бирок. Жакшы. Мынакей, достор, кабак башы. Тайдын боюн айтпапсыз, досум, боюн. Бою канча? Ооба. Бою, кудай кааласа, 1,60ка жооп, досум. Жооп, а? Тартып ала берет. 1,60ка жооп. Мынакей, туугандар. Тайдын көкүрөктөрүн, досум, кабак каш, көздөрүн полный көргөзөт. Кулактары эми, досум, жука, өтө чоң эмес. Кануулары эми жеңири, досум. Көздөрү дагы кичине, кабактары жакшы, сырткы аяктары эми жакшы, досум. Анан корсак. Мынакей, тайдын маалыматын берди. Телефонду номери экранда турат. Достор, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Жок, акчасын айтпадык, досум. Азыр минели, анан айтып коесуң. Болду. Азыр токтагы чыгып, Кичине бир сыйра минип неме көрсөтүп коебуз, коебуз. Мынакей, кунанды токудук. Чыкты, мына көргөнүңүздөй. Кайра бурулду. Э, таңлады баягы. Кайта. Токтот. Мына, досум, кудай кааласа, мына почти жолго үйрөтүп койгонбуз, кичине кичине. Мөңкүбөйт. Эми нарагына минип тарбиялаш керек. Өтө семиз да, досум, ал неме кылганычы. Туруп калган, досум. Мына. Кудай кааласа. 2 жаш, бою 1,60 плюс деп атасыңбы? 1,60ка, кудай кааласа, тартып ала берет, досум. Мына, 1,60ка. Така пока эч бала көрө элек эмес, досум. Тартып ала бересиздер. Бирок била жошуп турган, досум, мына. Бирок алигиндай тээ бере турган өнөрү жок, досум, мынакей. Кармаласаң, учпайт мынакей. Титирей берет просто чы. Нурбек досум, акчасын канча дейсиң муну? Акчасын, досум, кудай кааласа, элге бап кылып эле Польшанын тайларын көрүп атасың го өзү. Муну, досум, жолуна түшүп берем 250 миң сом, досум. Мынакей, 250 миң сом. Өзүң Жолуна айтчы, түшүп ценасы берем. кандай болду, досум? Зор болдубу? Ценасы жакшы эле болду. Бою башы негизи баары жакшы экен. Буюрса, эми биягын алган адамдын тарбиясынан да. Кудай кааласа, досум. Ким алып өзү муну, досум, кичине службага бериш керек да. Эзип миниш керек деген, э? А, минип, досум. Туура айтасың. Биздин өйдө ылдыйларды көрүш керек, арыктарды көрүш керек, анан кийин а иш биякта экен деп калат, досум. Нарагынан анан ат болот да экен. Ооба, мээнет кылдырмайынча, досум, болбойт да. Ооба. Мына, достор, буюрса, бешки жолунда Нурбек досумдун үйүндө колдон келишинче маалыматыны берди. Кимге кызык болсо, келесиздер, көрөсүздөр, жанынан соодалашып алып кете бересиздер. Ассалому алейкум, рахматуллаху ва баракатух.